Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар! Бүгүн аптанын экинчи күнү, Баткен облусу, Кадамжай району, Марказ айыл аймагында, Марказ мал базарындабыз. Мына, Айырбас, азыр жаңы аталышы Айырбас мал базары деп турат. Көрдүңүздөрбү, Айырбас мал базары. Ошондой эле 250 сомго болгону мына байгеңиз деп турат бул жакта. Ушул байгени утуп алганга чоң мүмкүнчүлүк бар. Төмөндө WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. И бизде мындан тышкары 111 байге, 111 приздерибиз бар. Эрте келдик, кандай болот экен деп, кызыктуу болсо керек депчи. Мына, базарда толтура малдар. Алдыңызбы буну? Кетет экен да, эмне кылат? Соодадагы адам багабы? Айтыңчы. Соодадагы адам багабы? Мына бактым азыр. Буну алдыңызбы? Алдыңызбы буну? Алдыңыз десем, иә десе, а деп. Билбесем, мына канчага алып тур мынаны? Айттым го, бергиле десем, бербеди. Ака, торпоктор канчадан, торпоктор? А? Ыргач торпоктор 30 миң сомдон экен, мына 1 жашарга жете элек. Кап караңгыда келдик. Сизде торпок канча, ака? 30 миң экен бул дагы, мындан кичинекейирээк экен мына. 1 жашарга жете элек. Мына 1 жашарга жеткен. Ал канча дейт экен, ака? Билбедиңизби? Торпогуңуз 35пи? Жок, 31, 32 миң деп атам. А, 32 миң экен, жакшы, инсап бар, 2 миң скидка. Мына эркек торпок. Торпок айтылыш канча, ака? Айтылыш канча дейсиз? 70 кеми бар? Жууга. Жууга 70 миң болуп атат экен жууга. Жакшы. Мына бул жакта чоң торпоктор. Ассалому алейкум. Кайсынын баалары канчадан, айтып коюңуздар? Булар 85тен кам бар. 85тен? Кайсылары? Сары, мынабу үстүдө чоңдору. Мына шведтер. Сары, ана мынабу үстүдөгү чоңдору. 85 миңден кеми бар экен. Ассалому алейкум, азыр бүтүрүп алайын, а? Караңгыда тарттык. Мына. Ассалому алейкум. Кайсын сүйлөшүп атасыздар, ака? Енді базарды билсем, мен манча деп айтпаймын. Кайсын сүйлөшүп атасыздар? Мынау. Мынабу? Ооба. Канча болду бул? 98. 98, рахмат. 90 98 миң сом. Кайсы сурашты, ака? Мынау канча болду? 91. 91 миң сом, мына 2 жашар бука. 91 миң сом экен. Өтө көп караңгыда келгендигим үчүн, эрте келгендигим үчүн мына видео бир аз боп тартылып атат. Ошондой болсо дагы көрсөтөбүз сиздерге. Ассаламу алейкум. Мынаны сүйлөштүк. Бияк. Ошо болот. Канча болду? 80 миң болот. 2 жашар болуп калды булар, а? 80 миң сомго мына соода болду. Эрте келип. Сизде канча, ака? Бука. Канча дейсиз муну? Баш киши. Ошо кишиден сурап атам да. Жокту дейт мына кара. Айтпай атат го. Канча экен ошо кармаганыңыз? 140. Жууна 140пү же бирөөсүбү? Сурабай кетет да тилеге. Сүйүнтүрүп бердик мына. Мал аз го, эмне аз мал? Эми келишеби же? Мына бул жагына өтөбүз. Мал азыраак келиптир. Ассаламу алейкум. Кайсын сурап атат бул акабыз? Мына жындыбы? Канча дейт ошо? 48 кылышты. 48 миң баага көтөрүлүптүр мына. Ушул мына текшерип көрүп атат. Алып коеюн дейсизби ушуну? Ассаламу алейкум. Жакшы. 48 дейби? Жок деле келип. 48би? Эрте келиш керек да экен ишке. Күн чыкканда келет. О, жок, антип уят кылбаң, эй. Мына. 48 миң баа болуп тур ушул. Жок, энди бул сол да. Ака, канча ошо кармаганыңыз? Алдыңызбы? Жок, 65 миң кеми бар экен бул. 65 миң сом кеми бар мына. Базар. Базардан мал азыраак. Канчада атат экен ака? 50. 50 миң. 50 болуп атат. 50 миңге соода экен. Жакшы кунажын экен. 1,5 жашар, 2 жашарга жакындап калды. 50 миң экен. 50 миң сом. Бизди каналга катталып, колдоп коюңуздар. Кунажын канча ака? 55 миң экен. Шуну 55 миң дейтин могу кунажынды. 55 миң. Ассалому алейкум. Канчадан кунажындар ака? Сиздики эмеспи? Энди айтылышы канча? Айтылышын билбейт экенбиз. Саун уйлар болсо керек бул жакта. Канча калдыңыз ака? Же сатыла элекпи? Канча бул? 65 кам. Балалысы да? 85. Балалы 85 миң, жалгыз өзү 65 миң кеми бар экен мына. Канча дейсиз муну ака? 110. Тырпогу менен 110 миң сом экен. 110 миң сом. Ассаламу алейкум. Канча ака бул? Кера туруп турган. Канча сурашып атат? Болду. 120. Мунун аркы көнүбү? Канча? Бешке бересизби? Жок. Хо. Я bunlar torpaq, torpaqlar ketken var. Бешке бере бересизби? Жок. 45 миңге сурашып атат экен ушуну. 45 миң. 45 миң, 45 миң, 45 миң. Ютубга чыгып атасыңбы? Ha, Мен адамдардан коюп чыгачы. Урушат да, сөгүнөт да. Ассаламу алейкум. Канча ака? Канча дейсиз? Айтылыш канча? 100 кам бар. 100? Ана канан айттык ака, мына азыр эле айтты. Адамдар тарт десе тартпайт деп урушат дедим эле. Мал биздики да. Коргондо эмессиз да? Булардын ээлери жок мына. Урматтуу көрүүчүлөр, ал жакта болсо эми койлорго келдик, козуларга. Ал азыраак экен мына. Сон. Канчадан койлор ака? 18ден, 17ден. Мына экөө 18 миңден экен, бул жагы 17 миңден экен мына койлор. Канча деди ака ушу сыйырды? Эси жокпу? Ассаламу алейкум. Мынаны саттыңыздарбы ака? Канча дейсиздер муну? Сурасам жооп бербейт. Ушундай бизде. Ушундай жаңылыктар. Мына урматтуу көрүүчүлөр. Койлор. Ат жаныберлер. Карап турат. Аккой да жакшы кой экен. Койлор кимден экен? Булар канчадан койлор? Булар канчадан экен? Мадамы? Биздики шу така. Канча бу така болуп турмайлы, таканы сурайлы. Така 15 деп атат. 15? 15 миң кеми бар экен така. Бизде козулар канчадан, ака? Козулар сизденби? Породасын эми айтпайсың. Эмне деген порода? Майлы, эми сурайбыз. Порода. Бишкекский. Бишкекский порода экен бул. Сүт направлениеси. Сүт направление. Сиздикичи, кой? Направление. Кой эмне порода? Меники местный эле порода. Канча дейсиз муну? Өзүбүз. Буну 17 деп атам. 17 000, а? 14кө бербей турам. Жакшы. 17 000 экен, 14кө бербей атат. Кочкор канча, ака? Канча кочкор? 16? 16 000 кеми бар экен, кочкор. Алып кетишати 5000, 6000 жок. Ушул эчки мына базарга келиптир. Канча дейсиз муну? 9 кеми. 9000 кеми бар экен. Жакшы. Жакшы соода болду, а? 21ге ачылдым. Алдыбы ошону, ака? Ооба, 500 деген айта берди. 7,5. Алды астаны. Мен не Көрүнбөй калды, а? Ишке кеткен да. Ошо караныбы? Lazım ha, eskini alttan kıldı da. Бербеди. Эчкилер канчадан, ака? Эчкилер канча сомдон? Эчкилер ар кыл эле. 5000, 6000, Ошо көгүн сурайлычы. 8000. А? Көгүнү. 7 кеми бар. 7000 кеми бар экен эчкилер. Кайсы канал? Кадамжай деген. Ушул жерден эле. А эчкинин эри бул 5000 кеми бар. Эчкинин эри 5000 кеми бар, ака. Түзүк экен муну. Жакшы. Азыр эркектерди каалабайт экен эми. Эчкилерби? Койлор канчадан, ака? Ассалому алейкум. Козулар канчадан, койлор? Пышмаларбы бардыгы? Канча пышмалар? Козуларчы? 11 миңден экен, а? Мал дагы келеби? Мал азыраакпы, эми алып келишеби? Кадамжай эле, Кадамжайды тартып жүргөн. Көрбөй белеңиз? Ана, эчкилер келди, ана. Толтура эчкилер келди. Катталып кое бериңиздер каналга. Мына мал азыраак келиптир, мына. Базарда. Эми кичинекейирээк базарда бул жерчи. Жума күнү Калмионунда көргөзөбүз. Чоң базар болот.